Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Сатууга бир жакшы энчи кыла турган, достор, тай чыгып атат. Россиядан келген титанчак менен, достор, бидондун аргыны. Фигурасы 4 жаш экен, достор, жоондугуна сөз жок. 1 жашка толду дейт. Бою канча эле, Мелизге? 1,54. Бою 1,54. 55ке кичине жетпей турат да. Чоң тай экен. Кашкан өтө тез экен, кыймыл. Өтө жеңил. Жоондуктары дагы сонун экен, достор. Көкүрөк, сору, алды жактарын көрсөтөйүн азыр. Көкүрөктү бар, жаныбар. Жакшы нерсе экен, достор. Бир айлантып коюңчу, бир мындай кыймылдагандарын көрүп коелу. 1,54, достор. 1 жаштай, Россиядан келген экен. Буден менен данчактын аргыны экен. Кабак баштарын да бир көрүп койгула. Көкүрөктөр. Достор, азыр баасын да сурап берейин. Мелиске, тайдын баасын айтың эми, баасын дагы. Баасын 290 000 деп атат. 290 000 сом, э? Жакшы түшүрүп берем. Кеми да жакшы болот экен. Ай кармаганмын өзүмчү. Данчак менен буден аргын экен, достор. Карагылачы, сыны дагы өтө сонун экен, жоондугу, бою да 1,54, достор. 1 жаштагы. Кабактарын да көрүп койгула. Толук көрүнүш. Кароону да келтирипсиз жаныбарга, э? Эч нерседен кем кылбай. Жаныбар. Дареги, достор, Бишкек. Лесной беле бери, э? Лесхоз. Лесхоз, э? Лесхоз экен, достор. Мына ушул адреске келип, тайды жанына келип көрүп кете бересиңер, достор. Ден соолугу, ичип жеген, буту колу баардыгы таза экен жаныбардын. Төрт казыгына жооп дейт. Номерлерди калтырабыз, достор. Жаныбар. Фигурада сөз жок.